Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн 2-январь 2021-жыл. 2021деги биринчи унаа базар, авторынок Рюм. Бул көрсөтүүдө биз сиздерге биринчи сектордогу япошкалардын бааларын тартып, унаалардын абалын көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биздин каналда алгачкылардан болуп жатсаңыз, анда сөзсүз түрдө каналга жазылганды унутпаңыздар. Биздин описанияда, ушул видеонун описаниясында биздин Инстаграм баракча дагы жазылган. Биздин Инстаграмга дагы каттала кетиңиздер, туугандар. Биз бул көрсөтүүнү ушул Honda Step үлгүсүндөгү унаадан тартып баштайлы. Сыртынан бир караганда жакшы абалда Step. Step тууралуу толук маалымат: жылы 2003, баасы 7100 доллар, 0777 57 77 56. Коробка автомат, салондо монитор, DVD, баары бар. Задний камерасы дагы бар экен, туугандар. Унаа базарга бүгүн бир аз унаалар аз чыгыптыр, анткени дем алыш күнүнө байланыштуу. Анткени бүгүн 3 күндүк дем алыш болду го жаңы жылдан кийин. Ошого карата унаа базарда дагы унаа аз деп ойлоп жатам. Кийинки унаа, туугандар, Toyota Ипсум, жылы 2003, 2,4 объем, бир кожоюн, 7000 доллар баасы, 0700 75 75 70, коробка автомат. Көпчүлүк унаа базарда турган унаалардын ээлери азыр жок. Ошондуктан мен унаалардын салонун тартып көрсөтө албайм, туугандар, туура түшүнөсүздөр. Кийинкиси Toyota Ist, пробег 100 000 километр, жылы 2006, пробег оригинал, туугандар, 100 000 километр оригинал, 1,5 объем. Баасы, туугандар, жазылбай калыптыр. 0777 56 58 66. Мына бир аз кар жаап, окуганга, маалымат баракчасын окуганга дагы ыңгайсыздык жаралып жатат. Ист дагы жакшы абалда. Honda Spada, жылы 2003, 2 объем, 8800 доллар баасы, коробка автомат, расход 10 литр, бир кожоюн, 0776 42 91 10, коробка автомат. Унаа жабык, туугандар. Бул жакта мынакей катарлаш үч төрт Ист турат. Жылы 2002, пробег 186 000 километр, 5200 доллар баасы, 0772 20 45 07. Toyota Harrier, жылы 2001, 2,4 объем, 7000 доллар, 4 ВД, 0555 42 01 03, полный электропакет. Салам алейкум, байке. Баасы канча болор, баасы? 6-8. 6-8, 6800 доллар, туугандар, булур баасы. Унаа жакшы абалда. Honda CR-V. CR-V тууралуу маалымат баракчасы жок экен, андыктан тартпай эле коеюн. Toyota Windom. Без вложения, жылы 2002, 3 объем. Телефон номер 0770 51 41 65. Баасы 6800 доллар. Менен неме кылбай, реально сен бизди уларчы анан аппак турат. 50 градус. Бул унаа Toyota Fun Cargo. Пробег 144 миң километр, жылы 2000, 1.5 объем, 4700 доллар, родная краска, бир кожоюн. 0703 33 69 00. Ачыкпы бул унаа? Көрөлүчү. Салон ачык экен, туугандар, эшик ачык экен, электропакет. Салон дагы таза. Honda Fit. Родная краска, 1.3 объем, 4700 доллар, 0559 900 886. Honda Odyssey. Odyssey, так, маалымат баракчасын окуганга мүмкүнчүлүк жок, туугандар. Кийинкиси бул дагы Honda Odyssey, так. Арчып көрөйүнчү могуну. Так, баасын эле көрүп атам, туугандар. Баасы 4600 доллар дейт. Телефон номерин да окуганга жок. Мүмкүнчүлүк жок, туугандар. Мынакей, мына бул Honda Odyssey Absolute, газ установка болгон, 6500 доллар баасы. Ал 0555 676 787, коробка автомат. Жылы 2002. Бул унаанын дагы маалымат баракчасы жок экен. Ушул жерде Honda Odyssey'лер көп чыгыптыр, ушуларды дагы тартып коеюн. Жылы 2002, 2.3 объем, авто без вложения, 5700 доллар, 0755 53 30 70. Расход 9-12 литр. Toyota Ipsum. Так. Жылы 2003, 2.4 объем, баасы 6000 доллар, 0550 00 33 32 телефон номери. 2.4 объем. Коробка автомат. Степ. Жылы 2005, 0552 01 22 24. Баасын ээсинин өзүнөн сураңыздар. Полный электропакет. Коробка автомат. Салондо монитор дагы бар. Унаа жакшы абалда. Дагы бир катарлаш турган Honda Step. Жылы 2003, баасы жазылбаптыр. 2 объем. Телефон номер 0552 01 22 24. Honda Stream. Бул унаанын дагы маалымат баракчасы жок экен, туугандар. Аккорд канча, байке? Баасы 5? 5500 доллар. Жылы кайсы жыл? 2003. Телефон номерди айтып коесузбу? 507 0507 33 33 27. 33 33 27. Салон черный кожаный салон. Мультируль. Полный электропакет. Stream, Honda Stream, жылы 2001, эки объем, 0741 29 79. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, тартайын десем, мына унаа базарда вообще машина жок. Чыккан унаалардын көпчүлүгүн тарттым. Бул унаада дагы маалымат баракчасы жок, бирок ошентсе дагы тартып, азыр ээсинен дагы сурап коебуз. Баасын сурайынчы. Жок дегенде баасы канча, брат? 12 000 доллар, э? Баасы 12 000 доллар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз эми немец унааларын тарталы. Немец унаалары дагы бүгүн унаа базарга аябай аз чыгыптыр. Ой пикириңиздерди комментарийге калтырып, лайк басып, биздин каналга катталып койгонду унутпаңыздар. Описанияда биздин Инстаграм баракчабыздын дагы ссылкасы бар, туугандар.